Gündün özöktü jaңылыктары менен танышып алыңыздар. Түз эфирде кабар маалымат программасынын дүйшөмбүгүнкү чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача турмак. Бир жумадан бери кар көчкү алдында калган 4 жаран изделүүдө, бирок натыйжа жок. Үмүтүбүз үзбөй турабыз. Кичине жаны менен болсам таап алабыз деген үмүтүбүз. Ошто сот кызматкерлерине мыйзамсыз камоо боюнча иш козголду. Алар жаранды мыйзамсыз камакка алышкан. Өкмөт башчы Ош Баткен Исфана автожолун оңдоп түзөөнү тездетүүнү тапшырды. Ал үчүн донорлордон 50 миллион доллар табылды. 90 күн аябай көп экен, Жайка Япон университетинде консервативный келет. Азыр эми Темпери-Горду баштап. Ошол жылдын 1 апрелинен тарта мугалимдердин, дарыгерлердин жана маданият кызматкерлеринин маянасы көтөрүлөт. Урматтуу көрүүчү 7-чи канал сиздерге расмий так маалыматты жеткирүү аракетинде. Ал үчүн сиздердин бардык мүмкүнчүлүктөр каралган. Facebook'тан 7-чи канал жаңылыктар деп издеп катталыңыз. Биздин жайгаштырган маалыматтардан кабардар болуп, комментарий калтырыңыз. Сиздин берген бааңыз биздин редакция үчүн маанилүү экенин эсиңизге салабыз. Бир жумадан бери кар астында калган 4 жаран күчөтүлгөн тартипте изделүүдө. Издөө иштерине Сузактын октябрь айылынын тургундары да 5 күндөн бери чыгууда. Алар 24 жаштагы айылдашын табылып калуусуна үмүт артып жатышат. Ыктыярчы топту нааразы кылган жагдай техниканын жетишсиздиги. Ага карабай аргасыз колуна күрөк кармап, кар ичинен жакынын издешүүдө. Ушул тапта издөө иштери күчөтүлгөн тартипте жүрүп жатат. Дайыны чыкпай учурда массалык издөөгө алынган 4 жарандын кар астында калганына бүгүн 1 жума болду. Издөөгө алынгандардын үчөөсү Кытай жараны, бири Сузактын 24 жаштагы тургуну. Аны куткаруучулар менен бирге айылдаштары да 5 күндөн бери издешүүдө. Алар Адилет Көккөзовтун табылып калуусуна үмүт артып, болгон күчтөрүн жумшап жатышат. Ушул карсыкташ инибиз калып кетти. Ушундай ошо көчкү жүрүп. Эми айла жок да, бунту издебесек, аманге бизге бирөө келип издеп бербейт да. Ана ошо өзүбүздүн квартын эли, ушу урук туугандарыбыз менен келип, ушинтип өзүбүз издеп атабыз. Адилет менен бир тууган женим болот. Бизге түнкү саат 1:00'де кабар барды. Биз 16-сы күнү түндө келдик. 17-си күнү эле келдик. Адилет бир жерде иштегенине бир 4-5 ай болуп калды. İşte атып ушул жерде көчкү түшкөн экен, мага жеткен маалымат боюнча. Көчкүнү тазалай деп чыгарган экен. Ушул жерди көрсөтүп атышат. Точно, точка эмес. Бир биздине. Şerde hiç iştep atkanda dağanın üstünden daha göç kütüşüp basıp kalıptır. Ümütüz üzbeyi duravuz. Kişine cennümünün bulsa hem tavalağız diyen ümütüz. Mındağı kutkaruçlar, jına ıhtiyarçılar öz ömürün tövkelge salıp izdöödü. Анткени бул аймак учурда 100% кар көчкүгө кооптуу абалда турат. Бирок ага карабай, мындагылар өз өмүрмө өзүм жооптумун деп жазуу түрүндө кол коюшкан. Көчкү кооптуулугу бар деп эле карап отурганга да болбойт. Биз көчкү астында калган жарандарды издеп табышыбыз керек. Ошон үчүн атайын биз Бишкектен кар көчкү изилдөө гидрометеорология агенттигинен адистерди чакырганбыз. Ошолордун нускамасы менен, ошолордун айтуусу менен иш алып барабыз. Кайсы убакыттан кайсы убакытка чейин көчкү жүрүү кооптуулугу жогорулайт. Ошо кайсы мезгилде иштеш керек? Ошондой. Анан кийин бул жерге келген ыктыярдуу жардам берем деген адамдарга биз эч кандай кепилдик бергенибиз жок. Куткаруу кызматында кар көчкү түшкөн күндөн тартып тыным жок. Көчкү көп болгондуктан убакыттын көбү жолдорду тазалоого кеткен. Учурда элдик кошундан сырткары 53 куткаруучу менен 8 атайын техника тартылды. Жерине өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары да барды. Алдагы кошумча техникалар тартыларын, иш жагдайы күчөтүлгөн тартипке өткөнүн айтты. Биз азыр ордундан көрүп келдик, Карабаштан келип, бул жерде өзүбүздүн чогуу өткөздүк, жетекчилик жергиликтүү жаран менен жол мекеме ишканасынын кытайлар менен дагы сүйлөштүк. Кошумча техникаларды чече турган болдук. Кошумча аппараттарды эртеңкиге темирлетүү аппараттарды, кошумча күчтөрдү жерлетелдин дагы каалоосу менен келген жарандарды кошуп туруп 7-8'де
күчөтүлгөн тартипте өзүн ишти жалпы урбай турган чечимге келдик. Адистер бир жума мурун катталган кар көчкүнүн көлөмү 2 миллион куб метрден көп болгонун билдирди. Алар издөө иштери жүрүп жаткан аймактарга кирүү кооптуу экенин айтып келет. Бирок издөө иштери уланып жаткан жердеги жарандарга атайын көчкүдөн сактануу эрежелерин үйрөтүшкөн. Бизден суранышты коопсуздук камсыз кылып бергиле, издөө иштерин жасайлык, тазалоо иштерин жасайлык, башына туруп бергиле деп. Ошого байланыштуу биз келип, бүгүн эртең менен өзүбүздүн дронубуз бар, дронду учуруп кайсыл жерге канча кар топтолгон. А негизи 14-тен 15'ine чейин ушул түндүк түштүк тарабында туннелдин массалык түрдө кар көчкүлөр түшкөн. Мындай абалдан улам Сузак жана Тогузтуру райондорунун аймагына 4-чү даражадагы өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Эскерте кетсек 14 февралда Балыкчы Жалал-Абад альтернативдик унаа жолунда 25 жерден кар көчкү түшкөн. Анын 8'i чоң көчкү. Мында жол тазалап жаткан Чайна Роуд ишканасынын 4 кызматкери кар астында калган. Өлкөдө ушул жылы кар көчкү жүрүп, адам каза тапкан окуя 2-чү жолу катталууда. Буга чейин 21 январда Чаткалдагы Жамгыр кенинде кар көчкү жүрүп, 2 адам каза болгон. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чү канал, Жалал-Абад. Чүйдөн Аламүдөн райондук сотунда президенттик аппараттын мурдагы башчысы Медет Садыркуловдун өлүмүнө шек саналып жаткан Санжар Сапарбековдун иши каралууда. Бүгүн отурумда жабыркаган тарап көрсөтмө берип жатат. Жараянды видеого тартууга уруксат берилген жок. 7 февралда шектүү Санжар Сапарбековго кылмыш жаза кодексинин бир нече беренеси менен айып тагылган. Ал тагылган күнөлөрдү мойнуна албай турганын билдирген. Сапарбеков былтыр ноябрь айында кармалып, Бишкектин 1 май райондук сотунун чечими менен номер 1 тергөө абагына камакка алынган. Айрым маалыматтарга караганда, ал мурдагы президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиевдин жакын чөйрөсүндөгү адамдардын бири болгон. Медет Садыркулов, эл аралык стратегиялык изилдөөлөр институтунун директору Сергей Слепченко жана айдоочу Кубат Сулайманов 2009 жылы 13 мартта табышмактуу жагдайда каза болгон. Алардын сөөгү чүйдө өрттөнгөн машинеден табылган. Ошол кездеги бийлик бул окуяны авто кырсык катары сыпаттаган. 2010 жылы апрель инкылабынан кийин Садыркуловдун өлүмүнө байланыштуу кайра иш козголуп, мурдагы президент Курманбек Бакиевдин иниси Жаныш Бакиевке бул иштен башында турган буйрук берген деген айып коюлган. Козголгон кылмыш ишин алкагында 2011 жылы мурдагы мамлекеттик күзөт кызматынын, милициянын жана чек ара кызматынын жогорку деңгээлдеги жана катардагы 17 кызматкери жоопко тартылган. Улуттук коопсуздук комитети Жалал-Абад шаарында Медикана Плюс диагностикалык лабораториясы коронавируска каршы вакцина алганы же оору жукпаганы тууралуу жасалма QR-коддор менен ПЧР-тесттердин маалымдамасын берип жүргөнүн билдирди. Атайын кызмат тараткан маалыматка ылайык, ошондой эле факт Базаркоргон районундагы Базаркоргон шаарында да аныкталган. Аталган лабораториянын өкүлдөрү авиакассанын кызматкерлери менен алдын ала сүйлөшүп алып, Кыргызстандан сыртта жүргөн жарандарга жасалма ПЧР анализдерин сатып жүргөн жана бланкасы 1100 сомдон 1600 сомго чейин бааланган. COVID-19 үчүн ПЧР тесттерине муктаж болгондор анализ тапшырбастан WhatsApp мессенджери аркылуу Медикана Плюс лабораториясынын башкы кеңсесинин кызматкери жаранга авиакассалар жарандардын паспорттарынын көчүрмөлөрүн берип турганы аныкталды. Ушундай эле схема Базаркоргон шаарында да аныкталган деп айтылат УКМК тараткан маалыматта. Аталган лаборатория буга байланыштуу азырынча комментарий бере элек. Кыргызстанда жасалма ПЧР тесттерин даярдоо фактылары буга чейин да катталып, айрым адамдар камалган. Ошто сот кызматкерлерине мыйзамсыз камоо боюнча иш козголду. Ошол облусунун прокуратурасында кылмыш жаза кодексинин 191 беренеси мыйзамсыз камакка алуу же камакта кармоо менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары башталды. Ошол облустук сотунун жооптуу кызматкерлеринин мыйзамсыз жана негизсиз аракеттеринен улам Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 59 беренесинин талабы одоно бузулуп, бир жаран 4 күн мыйзамсыз камакта кармалган деп айтылат маалыматта. Башкы көзөмөл органы кармалган адам эмнеге шектелгени боюнча маалымат берген жок. Ошол облустук соту прокуратуранын айыптоосуна жооп берилет. Баш мыйзамдын 59 беренесине ылайык соттун чечимисиз 48 сааттан ашык мөөнөткө кармоого тыюу салынат. Бул беренин жоолору бузулган учурда кармалган жаран компенсация төлөтүп алууга укугу бар. Негизсиз кармоо же камакка алуу аныкталган учурда кызмат адамдары жоопкерчиликке тартылышы керек.
Ошол болсун Өзгөн районунда 2 адамдын өлүмүнө шектелип жаткан жаран чет өлкөдө жашап жатат. Бул тууралуу маркумдун жакындары билдирип чыгышты. Окуя мындан 1 жыл мурун орун алып, эки жигитти унаада отурган жеринен бир нече адам атып кетишкен. Бүгүнкү күндө бир гана жаранга сот өкүмү чыгып, 15 жылга эркинен ажыратылган. Мындан улам маркумдун жакындары кылмышка шектүүлөр жазага тартылбай эркиндикте жүргөнүн айтышууда. Анткени Өзгөн райондук милициясы, Өзгөн райондук соту тергөөнү акыйкат жүргүзбөй, жаап жашыруу аракетин көрүшүүдө дешет. Прокуратура тергөө кылышына кайтадан тергөө жүргүзүлүп, ушуну кайтадан көрүшүнү суранабыз да. Бизде ушу өтүнч ушул. Бирок мынау тергөөдө делилдерин окуп чыгып, ушуларды көрүп туруп, мына детализация чыккандан кийин баардыгын таанып билип, карап туруп, биз буга нааразыбыз да. Бул сотко деле мына башка тергөө кылышыны, ушуну карашыны, ушуну суранабыз. Бир инсанды кармап келген жок. Мынасылар шектүүлөр, добошторду алып келген десек, бир өзүн алып келтирген жок. Буга эч түшүнбөй калдым, кимиз неме кылып алган. Вообще эле бир оюнчук кылды да, биз иче бир игрушка кылып атат. Бирөөнү бир алып келип, бир тергеп, сурап, бир неме кылган, ама тергөөчүлөрчү баардыгынын сөзү бир. Жогорку кеңештин төрагасы Талант Мамытов баштаган парламенттик делегация Россиянын мамлекеттик думасынын төрагасы Вячеслав Володин менен жолукту. Анда ЕЭПке катышуу жана евразиялык интеграцияны өнүктүрүү, соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтыкты кеңейтүү маселелери талкууланган. Мамытов Россияда 29 декабрда күчүнө кирген четелдиктерди медициналык текшерүүдөн өткөрүү мыйзамын колдонууда кыргыз мигранттарынын укуктарынын сакталышы тууралуу көйгөйдү ортого салган. Анда Россия тарап жаңы мыйзамды адаптациялоо мезгилинде Кыргызстан ЕЭПке мүчө экенин эске алуу менен мекендештерге тиешелүү эрежени кайра карап чыгууну суранган. Ошондой эле төрага кыргыз тараптын колдоосу менен Россиянын миграциялык борборунун филиалын Кыргызстанда ачуу маселесин карап көрүүнү өтүндү. Ал мекеме кыргыз жарандарын жумушка орноштурууга Россияга келгенге чейин эле алдын ала тийиштүү процедуралардан өтүүгө жардам берүү менен алектенмек деп айткан спикер. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон иш сапарында Ош Ноокат Баткен жолунун курулушу менен таанышып, анда ишти тездетүүнү тапшырды. Жапон өкмөтү каржылаган JICA Жапон эл аралык кызматташтык агенттиги жолго деп 50 миллион доллар берери маалым болду. Көп сел жүрүүчү жолго. Ноокат Баткен бөлүгүн 28-75 чакырымын оңдоого жакында тендер жарыяланат. Бул долбоорду ишке ашыруу үчүн Жапон өкмөтү каржылаган JICA Жапон эл аралык кызматташтык агенттиги 50 миллион доллар берет. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон иш сапарынын алкагында Ош Баткен Исфана автожолун оңдоо иштери менен таанышты. Өкмөт башчы анда оңдоп түзөтүүнү тездетүүнү тапшырды. Гарантиясы менен банктардан акча алсын и киришкенге аракет кылсын. Транспорт жана коммуникациялар министринин орун басары Табылды Тилаев белгилегендей, Ош Ноокат Баткен автожолу эл аралык маанидеги жол гана эмес, Баткен облусунун социалдык экономикалык өнүгүүсү үчүн маанилүү орунда турган транспорттук артерия. Бирге кетсек, кредиттен калган бөлүгү жумшалуучу долбоорду ишке ашыруунун экинчи компоненти катары Бишкек Ош жолунда жаратылыш кырсыктарынын алдын алуу болуп саналат. Учурда тендердик документтер даярдалууда, долбоор эл аралык стандарттарга ылайык ишке ашырылары маалым болду. 90 күн аябай көп экен. Эми JICA Японистердагы консервативный келет. Азыр эмитен переговорду баштап, надо бир хотя бы 60 күндө бүтсө дагы март, апрель, майда башталып кетет. Проектлердин баары даяр, бүт баары даяр да азыр, э? Бар даяр, бар. Тендер бүтсө эле мобилизация и стройка башталат. Ош Ноокат жолун 45-чи чакырымын оңдоо үчүн 2017 жылы тендер жарыялап, анда япониялык JICA уюму утуп чыккан. Алар жолду оңдоо үчүн долбоор даярдап жатканы белгилүү болгон. Ал арада жергиликтүү элдин нааразычылыгы дагы күч. Ат жүрсө аягы сына турган деңгээлге жеткен жолдун абалы социалдык тармактын колдонуучулары тарабынан шакабага алынып да баштаган. Ушу Ноокаттын жолу эч эле оңолбос болду да. Эмне болду кадыр? Бөйрөктө таш бар эле, по-моему, түштү ошолчу. Абайла, абайла. Не болду? Мен эле бир бофоп булган, шын мааленен түшүп калды, карасаң.
Чуңкурлар уактылуу шагыл менен жабылып, көп узабай кайра мурун кабалына кептелди. Айдоочулар аталган жол унаага кедергисин тийгизип, чыгымга кептегенин айтышат. Бирок эл ташып тиричилик кылууга аргасыз экенин белгилешет. Баягы ямалар чуңкур болуп ойлуп калган. Жамабай койду, акыркы кездечи. Акыркы кезде жамабай койду, топурак менен толтуруп коюп атат да бул. Дүйнө жүзүндөгү жок кылыкта. Топурак менен толтуруп коюп аткан баягы алды тарткан машиналар топурак бир күндө чыгарса болот да, кайрылеч. Кайрыла яма ойлуп калып атат. Вақтылы ошондай кылышып атат. Эми биз жогору жакка кайрылат элем мен. Ушул жогору жактагылар көңүл буруп, ушул жолубузду, ушул ноокат азыр баткен жазуудан баштап лейлекке чейин тептегиз да. Ушул ноокат эле калып калган да. Ушул ноокаттын жолун оңдоп берсе бизге дагы жакшы болот эле, элдерге дагы жакшы болот эле. Кызыкайдан Ошко таксовать этебиз да. Такси менен күн көргөндөн кийин кадоо эле жасап күнүбүз өтөт. Мисалы тамак аш кашат кичине. Ошол машинанын өзүгө чыптайбыз. Ошого жогору жактагыларга кайрылаттык. Кичине карап койсоңуздар мына жолдорду. Ушуну жакшы жогорку кеңештин бийликтери, башкалары ушул кичине карап койсо жакшы болот эле ушунучу. Өтө көп болду да чын. Бул ноокат жолу эми кирди 45 километрдей калды дешип атат эми. Нар жагы кызыкка жак бүткөн, берки жак бүткөн. Ошо ортолукта азмаз жер калган да. Ушу ар бир айда эле кадоо кыла берип жатадык да. Ар айда кадоо кыласың. Бир айга жетсе жетет, болсо кадоо жетпейт. Өзү эми Япониянын машиналары чыдап атат биздин жолгочу ноокаттын жолунда. Япониянын машиналары чыдап атат. А башка машиналар чыдабай атат мисалы Nexia, Pexia'лар тезде төгүлүп калат олорчу. Жапаров жол куруу боюнча жергиликтүү компанияларда тажрыйба арттырып, чет өлкөлүк жол куруу компаниясы менен атаандаш болуп, технологияны колдонууну үйрөнүш керектигин белгиледи. Ошого Кудай каалса мына транспорт министрлиги жакшы иштеп, өкмөт Акылбек Жапаров болуп бияка көңүл бурулуп, президент Садыр Жапаров Нургожоевич бияка көңүл бурулуп, Кудай каалса жылыштар болот. Ошону айтып кетейин дедик эле. Кудай каалса бир аз ынтымак болуп, сабыр кылып турсак, мындай жылыштар боло берет. Мындай маселелер өзүңүздөр билесиздер, канча жылдан бери чечпей туруп турган эле турабы? Мына азыр жылыштар баштады. 2-3 айда өзүңүз көрүп каласыздар жыйынтыгын. Кудай кааласа, Кудай колдосун. Буга чейин Жогорку Кеңештин депутаттары Баткен облусун өнүктүрүү боюнча токтом кабыл алышкан. Анда Баткен облусунун тургундарын мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы тарабынан колдоого алуу, ал жерде ар кандай окуялар болгонуна карабастан, мамлекеттик кепилдик бере турган компания иштебей жатат. Жарандарды алардын бизнесин милдеттүү камсыздандыруу зарыл, кийин зыян тарса автоматтык түрдө калыбына келтирүү. Көпчүлүк нерселер эске алынбай калгандыктан жаңжалдын кесепеттерин иликтөөчү өзүнчө комиссия түзүү жана Тажикстан менен чектешкен аймактардагы чегарачыларга кошумча маяна төлөп берүү жана комиссия түзүлүүсү камтылган. Министрлер кабинетинин төрагасы эртең Баткен облусунда көчмө жыйын өткөрөт. Баткен облусунун өзгөчө макамы тууралуу мыйзамдын алкагында аткарыла турган иштер талкууланып, тапшырмалар берилет. Алмагүл Эркебай кызы, Гүлшайыр Талантбек кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал. Экономика жана финансы министрлигине караштуу салык кызматы Баткен облусунда айрым ишкерлерге жана жергиликтүү тургундарга кирешел салыгы 10%дан 5% болуп азайганын билдирди. Ошондой эле салык төлөөчүлөргө жеке жактарга салыктан бир катар жеңилдиктер берилгенин маалымдады. Салыктык жеңилдиктер эки багытта. Өзгөчө жеңилдетилген салык режими бар айрым чек ара жанындагы калктуу пункттарына жана Баткен облусунун бардык аймактарына берилет деп айтылат мекеме тараткан маалыматта. Андан сырткары былтыр жазында чек ара жаңжалынан жабыркаган субъектилердин салыктык карыздары жоюлат. Өлкө башчы Садыр Жапаров былтыр сентябрь айында Баткен облусунун макамы жөнүндөгү мыйзамга кол койгон. Анда жергиликтүү тургундарга, ишкерлерге салыктык жеңилдиктер, социалдык жактан колдоо, бизнеске ыңгайлуу шарт түзүү каралган. Атайын тизимге кирген айыл тургундарынын пенсиясын, жөлөк пулун көбөйтүү, электр энергиясын жеңилдетилген шартта берүү өңдүү жоолор жазылган. Ушул жылдын 1-апрелинен тарта мугалимдердин, дарыгерлердин жана маданият кызматкерлеринин маянасы көтөрүлөт. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Ал белгилегендей, билим берүү системасы олуттуу реформага муктаж. Ошол себептүү окуучунун санына карап мугалимге маяна төлөө системасын киргизүү пландалууда. Мындан сырткары өкмөт жеңилдик менен эрте пенсияга чыгууну да кыскартуу үстүндө иштеп жатат. Мындагы өзгөрүүлөрдү кабарчыбыз Кенен айтып берет. Бүгүн биз силер менен адаят сабагынан алтын осмоновдун кыргыз тилчи мугалим Гүлүшман Сыдыкбекова 40 жылдан бери мектепте мугалим болуп иштеп келет. Тажрыйбалуу педагог азыр Сузактагы 90-чу Манас атындагы мектепте ардактуу мугалимдердин бири. Пенсионер эле картуучу алган маянасына канааттанганы менен азыркы жаш кадрларды ойлоп кыжалат болот.
Эми мен алган айлыгым азыркы учурда 13400 сом. Эми азыраак саат алдым быйыл, мындан тышкары пенсия дагы алам. Эми жаш мугалимдер үчүн албетте бул айлык жетпейт деп ойлоймун. Мен үчүн жетиштүү эле. Мугалимдердин көйгөйү, бүтпөгөн проблемалар мектепте аябай көп. Бул айлык азыркы учурда көтөрүлүшүн биз аябай кубаттайбыз. Бул мектепте 84 мугалим бар. Окуучулардын саны 1800'ден ашык. Райондогу окуучусу көп мектептердин бири. Мындагы педагогтор 7000 сомдон 20000 сомго чейин маяна алышат экен. Аларга айлык акы чегерүү өтүлгөн саатына жана жогорку билимине жараша төлөнөт. Мугалимдердин сааты саатына карап эсептелет. Жогорку билимдүүлөр 97.5 сомдон, башталгыч класстар 117 сомдон, ал эми орто билимдүүлөр башталгыч класстардыкы 93 сомдон, жогорку класстардыкы 78 сомдон төлөнөт. Мындан сырткары сабакка даярданууларына, анан класстан тышкары иштерине дагы бөлөк төлөнөт. Андан сырткары стажына карап 5 жылдан жогорулар 10%, 10 жылдан жогорулар 15%, 15 жылдан жогорулар 30% бул стажына кошулат. Андан сырткары айылдык желдеп дагы саатына карап кошумча төлөмдөр болот. 1 апрелден тарта мугалимдердин маянасы көтөрүлөт деген кабар жалпы билим берүү тармагындагы кызматкерлерди кубантты. Министрлер кабинетинин башчысы Акылбек Жапаров Чүй облусунун Сокулук районундагы Урок орто мектебинин ачылышына катышкан учурда мугалимдердин маянасы окуучунун санына жараша эсептөө системасын киргизүү каралып жатканын билдирди. Мектеп мугалимдеринин айлыгы көтөрүлөт. Муну менен катар мугалимдердин айлык акысы окуучулардын санына жараша төлөнүүчү ваучердик системаны да киргизели деп жатабыз. Азыр эсептөө иштери жүрүүдө. Көптөгөн мугалимдер убакыттын көбү билим берүүгө эмес, отчет жазууга кетэрин айтып таттанышты. Мындай болбойт. Мектеп бул таланттуу мугалим менен окуучу жолуккан жер. Министрликтин жаңы жетекчилигинин алдына жакын каралыкта ишке ашырууга тийиш болгон көп талаптар коюлду. Өкмөттүн мугалимдердин маянасын ваучердик системада эсептөөсү айрым мугалимдерге жага берген жок. Анткени тоолуу жана алыскы райондордогу окуучусу аз мектептеги мугалимдерге бул метод жакпай калышы мүмкүн. Адистер мурункудай мугалимдин иш тажрыйбасына карап да маяна төлөө колдонулса деген пикирди карманышат. Ваучер системасын терең изилдеп көрө элекпиз. Бирок эгерде ошол биз практикадан көргөндөй билимине жараша, анан кийин стажына жараша төлөсө, менимче жакшы келет. Мында мугалимдерди мындай бөлүп карабоого болбойт да. Мындай жакшы мугалим жакшы окутса, менимче иштин жыйынтыгы чыгат. Апрель айында көтөрүүнү 50% болот. Анан дагы карап, октябрь айына барганда дагы 50 кошуп 100%. Бул абдан чоң көтөрүү болот. Буга чейинки биздин практикабыздан да 100% көтөрүү болгон эмес. Эгер де ушул принцип менен барып иш качса, менимче мугалимдердин бир топ айлыгы абдан жакшы болуп калат. Ошондой эле Кыргызстанда пенсияга жеңилдетилген шартта эрте чыгуу укугун алып салуу пландалып жатканы жогорку кеңеште каралган социалдык фонддун бюджетинин талкуусунда айтылды. Социалдык фонд муну үйдө отурган карыларга алгылыктуу пенсияга акча жетпей калып жатканы менен түшүндүрөт. Эгер де параметры льготников вы не пересмотрите, Кыргызстан станет страной пенсионеров. Ушул жаатта кандай иштерди кылгасыздар? 13 жыл эрте пенсияга чыга алат, 8 жыл эрте пенсияга чыга алат. Демек алардын баягы дагы 8 жыл, 10 жылдын ичинде пенсияга кошо турган салым аз болгондуктан пенсиясынын өлчөмү аз болот. Ошолор кайра биздин показательдердин баарын ылдый тартат да. Ошондуктан азыркы учурда биз ушул мыйзамдарга өзгөртүүлөр киргизип атабыз. Сиз айткандай бул непопулярдуу, бирок буга барбасак болбойт. Жок дегенде ушуларды баягы этап-этап менен 6 айдан болсо дагы ушуларды жогорулатып, льготниктерди. Анан досрочный выход на пенсию дегенде таптакыр жок кылалы деп атабыз. 58 аял кишилерге, эркектерге 63 депчи. Сосфондко төлөнүүчү төлөмдөр бул жарандардын карылык пенсиясы. Ар бир адам келечекте алуучу пенсиясы үчүн аз которсо, кийин пенсияга да аз өлчөмдөгү каражат чыгат. Канчалык көп акча которсо, пенсияга да ошончолук көп акча менен чыгат. Бул багытта жарандар арасында түшүнүк аз. Руслан Калматов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.
Базардагы асман чапчыган баалар карапайым калктын капчыгын жукартып түйшөлтүдө. Соңку айларда тамагаш азыктарынын наркы жогорулап, баа туруктуу сакталбай жатат. Учурдагы өлкөдө жүрүп жаткан кымбатчылык дүйнө жүзүндө өкүм сүрүүдө. Буга байланыштуу өлкөдө азык-түлүк таңкыстыгы жаралбаш үчүн эксперттер айыл чарба тармагына өзгөчө көңүл буруу зарылдыгын белгилешүүдө. Кымбатчылык көтөрүлгөн баалар карапайым калктын капчыгын кактап жатат. Анткени азык-түлүк баалары туруктуу кармалбай, тездик менен өсүп, акыркы бир жыл аралыгында болуп көрбөгөндөй көрсөткүчкө жетти. Мындан улам эл өзгөчө айлык акы менен жашагандар тапкан кирешеси тамагаштан артпай жаткандыгын айтып, баанын өсүүсүн жөнгө салышса дешет. Калктын өзүбүздөн чыккан продукциялар жеңи арзандатылып, жеңилдетилген болсо болот эле. Нан, май, анан ун. Эми өзүбүздө семичке нерселер өскөн үчүн майды арзан кылса болот. Кымбатчылык болуп атат. Так кымбаттайт деп атат. Кайрактан билели? Арзандатып жолго салып берсе жакшы болот эле. Кыйналып атабыз да. Продуктлар чындыгында кымбаттап атат. Бул менимче закондун иштебегендиги, баягы базардын немесин тактабагандыгы болуп атат. Бирде эң негизги соодагерлер утуп атат. Дыйкандар биз утулуп атабыз. Бизде арзан баада келип эле базарда аябай Аткаминелер иш аракеттерди жасамыш болгону менен баалар өсүп жатканы гана байкалат. Мындай кырдаал сатуучуларга да таасир этүүдө. Анткени чет өлкөдөн келген товар баасы кымбат болуп, аны сатууда ыңгайсыздык жараларын айтышууда. Биз эмне дейбиз? Продуктыны көбүнчө фирмалардан алабыз. Фирмалардан алганда ар кандай фирма мына пандемиядан кийин, кече мына Казакстандын несинен кийин кыйла эле кымбат. Майлар күз мезгилинен бери күндөн күнгө кымбат. Бүгүнкү алган товар эртеңки күндө сөзсүз кымбат. Негизги азыктардын бири болгон картошка орто эсеп менен 23,8% чейин кымбаттаган. Эң жогорку баа Талас облусунда катталган. Сүт орто эсеп менен 18%дан 24% кымбаттап, жогорку баа өзгөчө Ысык Көл жана Жалал-Абад областарында катталган. Кумшекер 2% жогорулаган. Эттин баасы 483 сомго чейин кымбаттаган. Өсүмдүк майы 23%. Мөмө жемиш жана жашылча 16% кымбаттаган. Баалар жогорулаганы ар тараптан көрүнүп турат. Бир жылдыгынын ичинде 13,5%ке көбөйдү. Көбөйгөнү байкалып турат. Ар бир продукцияны карасаң, баарында баалар кымбаттаган. Бир айдын ичинде 1,1% жогорулаганы байкалды. Өлкөнү тоорган кымбатчылык сырткы жагдайларга байланыштуу. Анткени күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүктөрдүн 80% сырттан ташылып келинет. Учурда баа дүйнө жүзүндө өсүп жатат. Мындан улам министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров дүйнөнү каптаган инфляцияга байланыштуу баалар дагы өсөрүн айтууда. Андыктан пенсия, жөлөк пул жана маянаны жогорулатарын билдирди. Ошондуктан мен жалпы эл мени туура түшүнөт деп ойлоп атам да. Январдагы көрсөткүчтөр жаман эмес, февраль дагы жакшы келатат. Эгерде март жакшы боло турган болсо, биз кескин түрдө, дагы бир жолу айтып коеюн, кескин түрдө мугалим менен врач, социалдык тармакта иштеп аткандардыкын аз зарплата алып атканды баарыныкын көтөрөлү деп атабыз. Буга байланыштуу эксперттер өлкөдө азык-түлүк таңкыстыгы жаралбаш үчүн эң обулу айыл чарба тармагына көңүл буруу зарылдыгын белгилешет. Анткени өзүбүздөн өндүрүлгөн продукцияларды көбөйтүп, анын сапаттуулугун арттыруу менен баалардын өсүүсүн жолго койсо болорун айтышат. Абалдан чыгуу үчүн жазгы талаа иштерине калк арасында муктаждык жаралган азык-түлүктөрдү көбүрөөк өстүрүү зарыл. Биз аграрлык мамлекетпиз. Аграрлык болгондон кийин демек ошол мүмкүнчүлүк болушунча канча ал кайракы жер болобу, суугат жер болобу, аны иштетүү маселелерин ойлонушубуз керек. Анан жөн эле иштетип калбастан сапаттуу продукция алуу маселесин, анан ошол алынган продукцияны реалдуу сатуу жолдорун, каналдарын издешибиз керек да. Пайда алууну издешибиз керек. Анан эң негизги биздин биринчи ошол өзүбүздүн ички талабыбызды кандыруу маселесин ойлонушубуз керек. Бул баягы комплекстүү иш аракет болуш керек. Мамлекет тарабынан да, дыйкандар тарабынан да, ушу жер жетиштетүүчүлөр тарабынан дагы жасала турган иш аракет. Ошондо гана биз реалдуу чыйынтык ала алышыбыз. Кыргызстан азыр маанилүү деп эсептеген азык-түлүктүн 3 түрү боюнча өзүн камсыздай алат. Алар сүт, картошка, жашылча жана бакча жемиштери, ун жана өсүмдүк майы. Толугу менен импортко көз каранды. Сырттан ташылган азык-түлүктүн баасы көпчүлүк учурда ошол азык өндүрүлгөн өлкөдөгү түшүмдүн көлөмүнө жараша бааланат. Алмагүл Эркебай кызы, Бекмат Султанов, 7-канал, Ош шаары.
Азык түлүк кымбаттагандыктан айрым мектептерде окуучуларга булочка, компот берип өттүк. Бул тууралуу билим берүү жана эле министрдин орун басары Надира Жусупбекова Жогорку кеңештин социалдык саясат комитетинин жыйынында билдирди. Жыйында эл өкүлү мектептердеги ысык тамак темасын көтөрүп, депутат Айгүл Айдарова министрдин орун басарына мектептердин ашканасына кирип 7 сомдук тамак жеп көрдүңүз беле деген суроо узаткан. Арзан кезинде жеп көргөм, абдан даамдуу болчу. Бирок азыр азык-түлүккө болгон баа абдан өсүп кетти. Баалар кымбаттай баштаганда жеткирүүчү компанияларда келбей калды. Бул боюнча Каржы министрлигине бир нече жолу кат жөнөттүк. Башталгыч класстарга бир эле жолу тамак берилет. Бул жаатта абал оор, кыйналып жатабыз. Тамак аш сатып алуу кыйналгандыктан компот менен булочкага өттүк, деди Жусупбекова. Ошто ар бир аптанын дүйшөмбү күнү базарлар иштебейт. Бул күнү базар ээлери санитардык тазалоо иштерин жүргүзүшү керек. Анткени менен мындагылар акыркы бир жылдан бери жергиликтүү бийликтин буйругун толук аткарышпайт. Базар жабылган менен эч кандай ишембилик же тазалоо иштери аткарылбайт. 2 жылдан бери ар аптанын дүйшөмбү күнү Ошто базарлар иштебейт. Мында базарлар дезинфекцияланып, санитардык тазалоо иштери жүрүшү керек. Бул күн башаламандыкты ирээтке келтирип, жолдорунун тамтыгы чыккан, үстүнөн тамчы өткөн борбордук базарды оңдоп түзөп алууга ыңгайлуу. Анткени менен базарда санитардык күн деген аты гана болбосо эч кандай иштер аткарылбайт дешет. Акыркы жолу мына бир ай мурун болду, билбейм эмне эсимде жок. Санитарный идеям ушундай болобу, кимдер келип тазалайт да, мисалы үчүн темалыш күнгө жараша. Биз өзүбүз шыпырабыз мыналарда. Кеч курун. Күнүгө кеч курун дайыма. Күнүгө кеч курун. Анан кийин азыр күн суук болбосо күндүгү эрте менен аларга суу чачылат. Башка иш болбойт. Жок. Андай эмнеге жабык зарылчылык бар да? Эпидемияга каршы жооп таштабат мурдагы жылы. Мурдагы жылы. Андан бери үч жыл өтпөдү, бир жыл өтпөдү. Ошондон бери ачпайт атты бирле биз эмес, нары жагы да ушундай мына шоколад базардагы. Мен бүгүн азыр келдим, бирок көрө элекмин. Же мага чен кылса керек, же дезинфекция кылса бир күндөн кийин байкалат да, мындай жыт пыты байкалабы силерге? Жок, байкалбайт. Качандан бери байкалбайт? Постоянно байкалбайт. Базардагы санитардык тазалоо унутулуп калганын соодагерлер да айтышууда. Мындан улам айрым соодагерлер күркөөлөрүн ачып, күндөгүдөй соодасын уланта берүүнү туура көрүшкөн. Антпесе дем алыш күндүн салык төлөмү да кыскартылбайт. Калап коюп көрсөк деле бул эми антым мүтөр эткен сөз укпайт экен да. Сата калса мына светке 3 сом 10 тең төлөйбүз. 2.5 сом камерский. Светке эм ашык алат. Эми сен базар жакканды силер төлөйсүңөр дейт. Түнү жабык кылат. Ошол же айла жок ачышка туура келет да. Ошол күндө эм жабыш кетет. Кааласа келип кааласа, бирок сандан болбойт да. Качандан бери болбой калды? Качандан бери кыйладан бери болбойт. Деген менен борбордук базардын дирекциясы айыптоону четке какты. Айтымында санитардык күн боюнча буйрук 2021 жылдын апрель айында өзгөртүлүп, түшкү саат 11:00 чейин деп кыскартылган. Дистанциядан келип өздөрү понедельник күнү ушу 10:30 чейин жасап кетишет. А бул андай жок күндөрү биздин өзүбүздүн эмнеде жумушчулар базардын администрациясы. Бизде баягындай себе турган жанагы эмелерибиз бар. Ошо хлоркадан таяр кылып баягы кошуп нормасын, суюктугун даярдап берген. Ошо менен биз өзүбүздүн балдар жасап коюшат. Ошол күнү жанагындай кесилип, кыркылып, таң бүт чыгып кеткен темирлерин кестирип бүт иштер жасалат. Но жолдо турабыз да эмиз. Жолдун баягы ямычтын иштери жасалат. Ош шаарындагы борбордук базарда 700 соодагер бар. Андан сырткары базардын жака белинде 40 жеке менчик базарлар бар. Санитардык күндө жеке менчик базарлар жабылбайт. Ош мэриясы борбордук базарды шаар четиндеги жапалак унаа базары тарапка көчүрүүнү көздөп, 36 гектар жерди даярдап баштаганын билдирди. Базарды шаардын так ортосунан көчүрмөйүнчө башаламандык жоюлбайт деген пикирде. Борбордук базарды ушундай эле шаардагы баягы курулуш материалдарын саткан базарларды ошол жака чыгаруу боюнча иш алып барылып атат. Бүгүнкү күндө документтер ошол трансформация иштери аягына чыгып баратат. Эгер ошол толук бүтсө баардык базарды ошол жака чыгарабыз. Убагында баягы менчиктештирилип ошол жеке менчикке өтүп кеткен жерлер бар. Ал жерге атайын ушул архитектура тарабынан долбоорлор иштелип, аны баягы этинде базарга айлантуу пландарыбыз бар. Ал боюнча биз дүйнөлүк банк менен да сүйлөшкөнбүз. Ошто мындан сырткары түштүктөгү эң ири делген Карасуу базарында дагы дүйшөмбү санитардык күн.
İri bazarlarda bir cumada bir күнгө жаап дезинфекциялоо коронавирус пандемиясы учурунда башталган. Андан бери санитардык күн деп аталып, тазалоо үчүн жабылат. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Бүгүнкү берүүбүз да ушундай маалыматтардан топтолду. Эгер сиз жашаган аймакта мыйзамсыз көрүнүш, укук бузуулар болсо, биздин редакция менен бөлүшүңүз. Жеринде чагылдырып, жооп алып берүү аракетин көрөбүз. Социалдык тармактардан 7-чи канал жаңылыктар деп издеп катталып, комментарий калтырыңыз. Сиздин берген бааңыз биз үчүн маанилүү. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат, саламатта калыңыздар.